Күндүзгү жаңылыктардын кыскача топтомун түз эфирде тааныштырууну улантабыз. Студияда Абдымалик Базарбаев болом. Амансыздарбы? Ошко Москванын ава майданынан учкан аялдын 600 000 рублун уурдап алышкан. Бул туурасында Россия Федерациясынын Ички иштер министрлигинин Борбордук Федералдык округунун транспорт башкармалыгынан кабарлашты. Ава майданындагы Нөмөт бөлүмүнө Ош шаарына учкан жүргүнчү аял көздөгөн жерине жеткенден кийин чемоданын капкагына сынып андагы 600 000 рублу жоголгондугун билдирип арызданган. Иликтөө иштеринин алкагында аэровокзалдын жумушчулары, перрондук тейлөө кызматынын агенттери, жүк-жүктөгүчтөр кармалган. Алар Москва облусунун 38 жана 40 жаштагы жашоочулары болуп чыккан. Аларды кармагандан кийин уурдалган акчанын бир бөлүгү табылды. Ал эми бир бөлүгүн жок кылганга жетишкен. Орусиянын кылмыш кодексинин 158-чи беренесинин сүйлөшүп топтошуп алып, ири суммадагы акчаны уурдоо негизинде иш козголду деп айтылат маалыматта. Кармалгандардын эки жакка кетпөөсү боюнча баш коргоо чарасы тандалган. Санариптик өнүктүрүү министрлигинин коллегиясы өтүп, 2022 жылда аткарылган иштердин жыйынтыгы жана 2023 жылга карата милдеттер тууралуу маалымат берилди. Жыйынга министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев да катышты. Төрөбаев экономиканын айрым тармактарында жана социалдык чөйрөдө жасалма интеллигент технологияларын колдонуу жөнүндө ойлонуу керектигин айтты. Ар бир мамлекеттик орган санариптештирүү жана кызматтарды өз алдынча киргизүү жолу менен жүрсө, буга жетиштүү мүмкүн эмес. Бардык иш-аракеттерди координациялоо жана борбордук Азия өлкөмүндө санариптик инновацияга айланган маалыматтарды көзөмөлдөй турган санариптик кодексти иштеп чыгуу зарыл, деди ал. Министрлик тарабынан буга чейин санариптик берүүнү киргизүү мүмкүнчүлүктөрүн колдонууга аракеттер жасалган. Азыркы учурда аны бир стандартка бириктирүү милдети турары айтылды. Кыргызстандын энергетика министрлиги Жапониянын Муро Системс Ко компаниясы менен Каракөлдө чакан ГЭС куруу боюнча долбоорду ишке ашырган жол картасына кол коюлду. Бул тууралуу аталган министрликтен кабарлашты. Япониялык компаниянын башчысы Джон Сингпан чакан гестерди куруу жана жалпысынан энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүү боюнча келечектүү долбоорлорду ишке ашырууга конструктивдүү сүйлөшүүлөргө даяр экенин белгиледи. Кол коюлган жол картанын алкагында чакан ГЭС куруу жөнүндө долбоорду этап-этабы менен ишке ашыруу каралууда. Ноябрь айында министр Талайбек Ибраев Японияга болгон иш сапарында Муро Системс Ко компаниясынын өкүлдөрү менен жолугуп, кичи гестерди куруу энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүү боюнча презентация жасаган. Жыйынтыгында 2022 жылдын декабрь айында Муро Системс Корпорейшн компаниясынын өкүлдөрү өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалын изилдөө үчүн Кыргыз Республикасына келүүсү боюнча макулдук беришкен. Эми катализатору жок автоунаа ээлерине 20 000-ден 65 000 сомго чейин айыппул салынуусу мүмкүн. Экологияны жакшыртууга багытталган мыйзам долбоору сунушталып, коомдук талкууга коюлду. Долбоордун автору депутат Марле Маматалиев коомчулуктун пикирин угуп, эске алып, андан соң гана парламентте талкуунаарын билдирди. Кененирээк кийинки материалда. Катализатору жок автоунаалардын ээлерине айыппул салуу мыйзам долбоору сунушталды. Аталган демилгени Жогорку Кеңештин депутаты Марлен Маматалиев көтөрүп, коомдук талкууга койду. Максаты катализатору өзгөрткүчтөрү жок автоунааларды айдап жүргөн жарандарды жазалоо жолу менен экологияны жакшыртуу. Мында транспорт мамлекеттик каттоо учурунда текшерилет. Эгер жок болсо, жөнөкөй жарандарга 20 000, юридикалык жактарга 65 000 сом айып салынат. Катуу көрүшөбүз моб менен десек, анча мынча ушундай катуу мыйзамды өзгөртүүгө барганга мажбур болуп атабыз. Эми мен айтпайм, бүгүн толук эле баардыгын катализатор жоктордун штраф кылып коет экенбиз. Мен андан алысмын. Биз ойлоп айтып атабыз, жаңы келген машинелер азыр эми келинип аткандардыр, эч ким текшербейт. Келиңиздер, ошол жок дегенде жаңы машинеге келгенде катализатору жок, регистрация албайлы. Штраф деп койсок, анан сөзсүз түрдө катализаторлорун алып келет. Учурда долбоор 30 күндүк коомдук талкууга чыгарылды.
коомчулуктун пикирин эске алуу менен парламентте талкууланат. Кыргызстанда автотранспорт айлана чөйрөнү булгаган негизги булак болуп саналат. Унаа мекемесинин маалыматы боюнча 2022 жылдын январына карата 1,103,445 жеңил автокөлүк катталган. Белгилей кетсек, ички иштер министрлиги мыйзамдан жеңил авто унааларды милдеттүү техникалык кароодон өткөрүү алып салынгандан кийин катализатору бар жогун текшере албай калганын айткан. Техникалык умумий сабалдарын дайым көзөмөлдөп турабыз авто унаалардычы. Эгерде техосмотр бизде болгон маалда, мында ар бир транспорт жеңил машина болобу, оор жүк ташуучу авто машиналар болобу дайым көзөмөлдөп турат эле ар 3 айда, ар жылы. Катализатор бул автоунаадан чыккан газдарды тазалоочу шайман. Ал автоунаанын түтүн чыгаруучу морусунда жайгашып, унаадан чыккан көмүр кычкыл газы, азот кычкылы сыяктуу айлана чөйрөгө зыяндуу заттардан арылтууга жардам берет. Натыйжада унаанын экологияга тийгизген терс таасири азаят. Учурда өлкөдө канча унаада катализатору бар жок экени белгисиз, анткени муну көзөмөлгө алган кызмат жок. Изилдегенибизде ушундай көпчүлүк ушундай маалыматтарга ээ болдук. Баягы автоунааларды чет мамлекеттен ташып атканда дагы ошол жакта эле кыттырып, ошол жакта эле саткан фактылар бар экен. Мен билишимче Ош шаарында бир 3-4 пункт бар экен. Даже бул жашыруун эме эле, ушу ачык айкын эле биз катализатор сатып алабыз. Катализатор прием кылабыз деген жармактарды берип аткан фактылар бар. Аларды биз ушу баягы барып неге катализаторду алып атасың? Мыйзамсыз деп, мыйзамда жок болгондуктан биз сунуштарды берип келгенбиз да. Дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө катализатору жок унааларга акчалай жаза каралган. Акыркы 5 жылда катализатор жасалган палладий металлы дефицит болуп, баасы кымбаттай баштаган. Кыргызстанда сатып алынган катализаторлор Европа өлкөлөрүнө сатылары айтылып келет. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштобо. Бириккен Улуттар Уюмунун башкачысы Антони Гутерриш 2023 жыл тынчтык аракет жылы болушу үчүн чечкиндүү кадамдар жасала турганын 19 декабрда өткөн маалымат жыйынында билдирди. Ал дүйнөдө болуп жаткан кырдаалды жөнгө салбай коюу мүмкүн эместигин жана бул үчүн улуттуу чаралар көрүлүшү керектигин белгиледи. 2022 жылы дүйнө көптөгөн кыйынчылыктарга туш болууда. Алардын айрымдарын бир жыл мурун эле элестетүү кыйын болчу. Бирок биз балдарыбызга жана неберелерибизге жашоого ыңгайлуу планета калтырышыбыз керек. Тынчтыкты жана коопсуздукту чыңдоо, теңсиздик менен күрөшүү, моралдык жактан банкрот болгон эл аралык финансы системасын реформалоо, адам укуктарын камсыз кылуу үчүн олуттуу чаралар көрүлүшү керек, деди Гутерриш. Бириккен Улуттар Уюмунун башкачысы белгилегендей, геосаясий окуялар глобалдык көйгөйлөрдү чечүүнү барган сайын кыйындатып жатат. Дүйнөдөгү эң жакыр өлкөлөрдүн көбү дефлоттун босогосунда турат. Ушул жана башка көптөгөн маселелер кээ бирлерин эл аралык проблемаларды чечүүдө дипломатиядан баш тартууга мажбур кылат. Бирок азыр четте отурган турган учур эмес, чечкиндүүлүктү мезгили келди. Биз иштөөнү улантабыз, үстөмсүздүк каршыбыз, нааразычылык менен күрөшөбүз жана эффективдүү чечимдерди табабыз, деди Гутерриш. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев мамлекеттик сапар менен Өзбекстанга барат. Бул сапар Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин чакыруусу менен 21-22 декабрда Ишка шаарынын Өзбек президентинин басма сөз кызматы кабарлады. Сапардын алкагында эки тараптуу жана аймактык күн тартибиндеги актуалдуу маселелерди талкуулоо үчүн сүйлөшүүлөр болот. Өзгөчө Өзбекстан Казакстан стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык мамилесин тереңдетүү, сооданын көлөмүн көбөйтүү, өнөржай долбоорлорун илгерилетүү, айыл чарба, транспорт жана логистика тармагындагы кызматташтыкты кеңейтүү, аймактар аралык жана маданий гуманитардык алаканы жакшыртуу тууралуу сөз болот. Мамлекет башчылары казак-өзбек биргелешкен ири инвестициялык долбоорлордун ачылышына катышат. Жолугушуулардын жыйынтыгында кызматташуу тууралуу эки тараптуу макулдашуулардын пакетин кабыл алуу пландаштырылууда. Мына ушул жана башка маалыматтарды Ош ТВнын расмий сайтынан, социалдык баракчаларынан жана YouTube каналыбыздан ыкчам күзөтүп туруңуздар. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн.